6 ноябрга карата күндүн маанилүү жаңылыктары менен тааныштырабыз. Саламатсыздарбы? Ички иштер министрлиги Орусиядагы кыргыз жарандарын мигранттар тууралуу жаңы мыйзамдар менен жакшылап таанышууга чакырды. Кыргызстандын ички иштер министрлигинин Орусиядагы өкүлчүлүгү кыргыз жарандарын бул өлкөдөгү миграциялык мыйзамдарга киргизилген өзгөртүүлөр менен жакшылап таанышууга чакырды. Күн мурун мекеменин кызматкерлери Орусия ички иштер министрлигинин өкүлдөрү менен сүйлөшүүлөрдү өткөрүшкөн. ИИМдин өкүлчүлүгүнүн маалыматына ылайык, бүгүнкү күндө Орусияда 72 миңге жакын кыргызстандык мыйзамсыз жүрөт. Бул Орусияда убактылуу жүрүү мөөнөтүнүн аяктаганына, убактылуу жашап туруу уруксатынын жокко чыгарылышына байланыштуу болушу мүмкүн деп билдиришти мекемеден. Ички иштер министрлиги кыргыз жарандарын укуктук жардам алуу үчүн тиешелүү органдарга өз убагында кайрылууга чакырды. Быйыл күзүндө Орусиянын мамлекеттик думасы мигранттарга каршы бир катар мыйзамдарды кабыл алган. Ага чейин Орус президенти Владимир Путин мигранттарга каршы бир нече мыйзам долбооруна кол койгон. Соц тармакта окуучулардын алдында мугалимди тилдеп жаткан аялдын видеосу тарады. Анда тарых мугалим "Сиз мени тажаттыңыз" деп ыйлап жатканын көрүүгө болот. Окуя Бишкек шаарындагы номер 57 мектепте болгон. Министрлик мугалимди басмырлап, анын беделин түшүрүүгө аракет кылган жосунду жол берилгис көрүнүш катары баалады. Министрлик номер 57 мектептин администрациясы Бишкек шаардык мэриясынын билим берүү департаменти өз компетенциясынын чегинде иш алып барып, тиешелүү мамлекеттик органдарга кайрылганын маалымдайт дешти мекемеден. Билим берүү министрлиги мугалимдерге терс мамиле жасоого жол берилбей турганын айтып, ата-энелерди сый-урмат көрсөтүүгө чакырды. Жумгалда дайынсыз болуп жаткан ата баланы издөө уланууда. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына ылайык, жоголгон тургундарды куткаруучулар, милиция кызматкерлери жана жергиликтүү тургундар издеп жатышат. Бүгүн эртең менен издөө иштерине 2 дрон менен 26 киши чыкты. Жакындарынын айтымында, мал кайтарганы кеткен 49 жаштагы Болот Карыпбеков менен анын 9 жашар уулу Бекзат 16 октябрдан бери дайынсыз болууда. Аларды издөө 18 октябрда башталып, эртеси туугандары ÖKMге жардам сурап кайрылышкан. Аймактарда дыйкан жана малчыларды тейлөө борбору ачылды. Айыл чарба министрлиги Ысык көлдүн Каракол шаарына, Жалал Абад облусунун Сузак жана Оштун Кара Суу райондоруна чарбачылык кылгандар үчүн маалымат борборун ачты. Ал жерден фермерлер аймактык мекемелердин адистеринен, Айыл банк жана Элдик банктын өкүлдөрүнөн кеңеш ала алат. Адистер тургундарды жекече кабыл алып, көйгөйлөрүн чечүүгө көмөктөшөт. Борбордон дыйкан, фермерлер урук жана көчөт тандоону, эмнени өндүрүү, даяр азык-түлүктү кайда сатуу керектигин жана мамлекеттен кандай колдоо көрсөтүүлөрү тууралуу маалымат алса болот, дешти мекемеден. Буга чейин Айыл чарба министри Бакыт Төрөбаев аталган жайлар калкты тейлөө борбору сыяктуу иштей турганын билдирген. Долбоор эми Ысык көл, Жалал Абад жана Ош облустарында да ишке киргизилет. Кыргызстан Түркия менен биргеликте кино жана сериалдарды тарта баштайт. Бул тууралуу Кыргызстандын маданият министри Алтынбек Максутов Түрк мамлекеттер уюмунун Бишкекте өтүп жаткан 11 саммитинде билдирди. Анын айтымында 5 ноябрда өлкөлөр аудио-визуалдык өндүрүш тармагында кызматташуу тууралуу макулдашууга кол коюшту. Бул тасмаларды, видео материалдарды жана сериалдарды тартууда Түркия менен кызматташуубузга мүмкүндүк берет. Биз жакында эле Италия менен да ушундай келишимге кол койгонбуз, деди министр. Максутов Кыргызстандын бийлиги кино индустрияны өнүктүрүү үчүн жыл сайын көбүрөөк акча бөлүп жатканын белгиледи. Быйыл бул максатта бөлүнгөн каражаттын суммасы 1 миллиард сомду түздү. Чет өлкөлүк өнөктөштөр менен кызматташуу мүмкүнчүлүктөрүбүздү кеңейтүү жана тажрыйба алмашуу үчүн 2025-жылы тасмалар тартыла турган павильондорду курууну пландап жатабыз. Популярдуу сериалдары менен белгилүү болгон Түркия биз үчүн маанилүү өнөктөш болуп калат, деп кошумчалады министр.